Бүгүн бизде өзгөчө коноктарыбыз бар. Андыктан студиябыздагы өзгөчө атмосферага бөлөнөт десек болот. Бүгүн бизде конокто кыргыз эл артисти Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, баарыбыз сүйгөн актриса эжекебиз Жамал Сейдахматова, жана ошондой эле жаш актриса Тазима Уметалиева жана жаш актер Имаш Ажыкул. Куш келипсиздер. Туура жакында гана Илек-Илек пьесасы башталды деп айтып кеттиңиздер. Ушул тууралуу кененирээк маалымат бериңиздер, анткени сиз жогоруда айттыңыз, кирүү бекер деп бизден айрым телекөрүүчүлөр келгиси келсе 21-де гана. Бир гана күн, э? Эменин тиги корреспонденттер, журналисттер, каналдар үчүн ата силерге арнап, силер менен силер сокка жок да. Биз жөндө биринчи көрүп, биринчи сынап, биринчи элге кабар берчү силерсиңер да, ошон үчүн көрсөтөлүп жатабыз. А элге 23, 24, 25-инде көрсөтөбүз. Мындай да эми бул мен чоң энеси болом. 80-ден ашып калган кемпир. Эки инфаркт, инсульттан кийин эки буту баспайт, тили сүйлөбөйт. Эми азыр кичине көрсөтөбүз үзүндү. Бул менин неберем. Жашы ошо 23 бүтүрүп келип калган, турмушка чыга элек, бирок бир жигитти, чет өлкөлүк бир жигитти жакшы көрөт. Анан аябай сүйөт. Аны менен кеткенин билет алып даярданып койгон, бирок кемпирди таштарга эч ким жок. Ошол жерден анан проблема чыгат да. Бул аябай көп нерсени камтыган. Боорки картаңдар менен жаштардын ортосундагы байланыш. Мамиле картаңдарга ошондой эле бактыңды сырттан талаадан издесең маңдайыңда бакыт турат экен. Ошондой бир татаал, эң бир татаал кызды ойнойт да. Буга дээрээ бир эки кыз текшерип көргөнбүз, анан ушубуз жаратан, анан ушубузду алдык. Бул жигит болсо спектакльде бир персонаж бар, табышмактуу. Спектакльде ким ар кандай түшүнүшү мүмкүн, бирок биз атайы муну ким деп айткан жокпуз. Көрүүчүлөр өздөрү түшүнө алсын деп. Анан муну Султан Раевдин автордук чыгармасы, өзү жазып, өзү койду. Менимче жаштарга чоң белек болот деп ойлойм да. Туура айтасыз. Балким азыркы күнү ушу жаштар деп калдыңыз. Азыркы күнү театрга кандай көңүл бурулууда? Жаштар негизи бат-бат келип турабы спектакльга? Эми мындай балам, калп айткан менен эмне пайда? Кыздын сыры төркүнгө маалым дегенде, бизде Кыргызстанда театрды жакшы көрбөйт. Ага ким күнөөлүү дейли? Өзүбүз да күнөөлүүбүз мүмкүн. Күнөөлүү мезгил, доор, театр көчөгө чыгып кеткен, митингге айланып кеткен. Анан кийин өзүбүздүн албетте жогору жакта турган кадрларыбыз кичине көз салбайт. Театрсыз жашоого мүмкүн эмес. Мына мен кечээ күнү эле уктум, Англиядан келгендер айтышты. Ал жакта эң негизгиси тамак ичпесе да театрга барышат экен. Театр тим эле көчө сайын эки үйдүн артында эле да бир квартал, ар бир кафеде өзүнчө театр, эки кварталдан кийин эле театр, анан ошол кафелердин ичинде өзүнүн театрлары бар экен. Эң негизги алардын максаты ошо рахат алуу, театрда көрүп, анан өзүңөр ойлоп көрсөңөр, англичанын эч качан террорист болбойт, эч качан бир жамандыкка барбайт, коррупционер болбойт. Ушунчалык бир театрдын баалуулугун, театрдын маанисинин мезгилге зор экендигин ошолор жакшы түшүнөт да. Анан ошон үчүн бизге деле керек бул театралдык шаар болчу. Бир кезде мен бала чагымда сумкаларын көтөрүп алып, конокторун ээрчитип алып, театр, бир эле театр бар эле чын эле, толтура болуп турчу да. Анан азыркы кезде ошо бизге Кудай таалам буйрдубу же өзүбүз тандап алдыкпы? Компьютердин алдында отурат балдар, жанагы оюнда та-та-та деген оюнду көрүшөт, анан криминал киноолорду көрүшөт, киши өлтүргөн маска тагынып алып. А театр это философияны терең алып келет. Театр жүрөккө, жүрөктү, ички дүйнөнү тазалайт да балам. Ошон үчүн буга көңүл бөлүш керек. Билбейм, мен эле айткан жерим жок, менимче бул жөнүндө көп эле адамдар билет. Туура айтасыз. Ал эми азыркы учурда биздин көпчүлүк жаш кыз уландар эмнегедир юрист, банкир болом деп турган чакта сиздер актердук кесипти тандап алдыңыздар. Мунун себеби эмнеде? Мунун себеби, мне кажется, ушу жан дүйнөң ошого жакын. Кандай юрист жака барба, кайсыл бир башка тарапка барба, баары бир ушул жерге тартат. Театрга бир күн келбесең, кадимкидей башың ооруп, кадимкидей ушул жака эмнегедир буттарың басат да. Жан дүйнө ушул нерсеге жакын өзү. Сиздечи? Имаш.
Биздин ошол актёрлук кесипке талантыбыз бар экен. Балким башка кесипке барсак, ошол кесипти алып кете албай калмакпыз. Ошол себептен өзүбүзгө кайсы кесип ыңгайлуу, ошону тандадык. Демек жакын арада сиздерди бир топ кино тасма, бир топ премьераларда күтөбүз. Мен ойлойм ошо. Мен өзүм жаш кезимде, бала чагымда мени таптаган саяпкерлер болгон. Мени таптаган ошо чоң Рыскулов, Кыдыкеева, Куюкова, Кумушалиева деген артисттер таптаганда, анан эми мен жашым келгенде мен дагы ошо таланттарды колуман келишинче жардам берип, менин өзүмдө жыйнаган тажрыйбамды берсем дейм да. Менимче булардан жакшы артисттер чыгат. Мен дагы таптаган деп калдыңыз. Сиздерге окуучуларды тарбиялоо оорчулук жаратпайбы? Эми ар бир нерседе катуу мугалимсизби? Талапты катуу коем. Буларгабы? Керек болсо катуу коем. Бирок эми баягы кыйкырып эле разы ба десең эчтеке чыкпайт. Ага бир өзүнүн бир ыкмасын табыш керек да. Кээде эркелетип, чачына сылап, ошентип коем. Кээде чогу жүрөбүз, чогу тамак ичип бул спектакль убагында. Ушундай аябай жакшы жүрдүк да. Анан Султан Акимович Раев жакшы режиссер болуп экен көрсө. А кишиде ушундай режиссерлук талант бар экен да. Анан чыгарманы барып көргөндө көрөсүңөр, анын формасы дагы бир жаңылык алып келет да. Коюу ыкмасы дагы жаңылык алып келет. Анан моуна жаштар дагы бир ачылыш жасайт го деген менин чоң үмүтүм бар. Биз жогоруда айтып өткөн Илегилек пьесасын эртең менен туруп эле интернет тармагына ачканда эле ал жакта бир топ жаңылыктар да жүрөт. Көпчүлүктү кызыктырып калды чындыгында, айрыкча бизди. Анда эмесе кичине үзүндө болсо дагы көз чаптырып көрбөйлүбү азыр? Монолог. Сен качан өлөсүң? Күндө эле өлөм, өлөм дейсиң. Же өлбөйсүң? Кызым Америкага күйөөгө чыкса, ага кошулуп мен дагы барсам деп турасың, туурабы? Көрөсүң го, эн таныкабыз, баш кошобуз. Сен дагы сүйүнүп атасыңбы? Сүйүнүп атам дечи. Мен деле өз сүйгөнүмө турмушка чыгып, бактылуу болгум келет да. Сен мен бактылуу болушумду каалайсыңбы? Каалайсың. Дагы мурчуюп калдың да. Биздикилерге эле чыкпайсыңбы дейсиңби? Кана кимге? Булардын арасынан мындай мага жакканы, түзүгүрөгү чыкпай атпайбы? А билесиңби? Биз Энтан экөөбүз сени Америкага өзүбүз менен кошо ала кетебиз. Кошо ала кетебиз. Могу коляскаң менен. Жашаган жериң Нью-Йорк. Жүргөн жериң Манхэттен. Бир күнү Майамиде, бир күнү Гавай аралдарында. Ал жерден кимдерди гана көрбөйсүң? Анджелина Джоли, Том Круз, Николас Кейдж, Мел Гибсон, Леонардо Ди Каприо. Эмне деген атактуулар? Андан кийин Чикагода, Бостонда жегениң барбекю, бийлегениң рок-н-ролл. Анан могу коляскаңа керле олтуруп, көзүңө кара көз айнекти тагып, өтүп бараткан англичанецке сэр деп, французга миссие деп, а итальянецке сеньор деп, кыйгач өтүп, кытай эркектерин теңиңе албай кой коюп жүрөсүң. А если хочешь, Апуля, мен сага ашка дагы таап берем. Кытайдан жагабы? Кытайдан еврейлерденчи? Сага испанец жагат. Настоящий сеньорсуң да тим эле. Испанец деген ушундай жгучуу тапуля, тим эле өрттөнүп кетесиң. Алар деген темпераменттүү дагы болушат да. Билесиң, билесиң. Ошол испанецти көргөндө могу тилиң буудай куруп, буттарың күлүктөй болуп жүгүрүп кетеби деп дагы чоочулап турам. Браво. Баракелди. Мен сүйлөбөйм спектакльде. Мен сүйлөсөм эми деп сүйлөмөйм. Сүйлөбөй да калган институттан кийин. Теги жигитим да сүйлөбөйт. Бул анын аркасынан келип абдан интересный кызык роль түзүлдү да. Аны да көрүш керек, бирок сүйлөгөндөй көрүнөт да, сөзсүз эле. Абдан кызык болуп калды. Эми бул пьесанын аягы эмне менен бүтөт, биз барганда гана көрө алабыз да. Ооба, азыр эми айтпай эле коелу. Сыр бойдон калсын деп. Баарын чогуу айтпай эле коелу. Жакшы. Имаш, айтсаңыз, Сырдуу каармандын ролун аткарат экенсиз. Эфирде да Сырдуу отурас эмнегеде. Спектакль учурундагы кызыктуу окуялары, Жамал эже менен иштөө кандайдыр бир өзүнчө сыйкырдуу күч болсо керек? Албетте, ал жакта сөз жок болгон
rol негизелеч. Ал сөзү жок болгон рол аябай кыйын болот да. Балким сөз менен дагы бир действияны кылышым мүмкүн, бирок сөзү жок действия кылыш бул аябай оор да. Ал жакта сырдуу каарман болгондо, ал жакта кызга дагы, апага дагы мындай жан тарткан как ангел сыяктуу бир роль. Албетте бүт пластика менен иштейт да. Албетте кыйын болду. Спектакльда канча актерлор катышат баш аягы? Баш аягы үчөбүз эле ойнойбуз, анан бирок менин жаш чагымдагы кичинекей 5 жаштагы кыз көрүнөт, анан 7 жаштагы, анан 12-13 кыз көрүнөт. Бирок ушунчалык бир булар бийлешет. Кызык, азыр айтышка туура кыйын, келип көргүлө. Мен укканча бир көргүлө деп. Буйурса биз дагы барабыз анда. Рахмат сиздерге. Элде келип көрүшүм. 23-үндө, 24-үндө, 25-үндө болот. Мен айткандан бир көргөн жакшы дейт балам. Театр деген бул адамдын жан дүйнөсү. Илгери Белинский айткан экен, идите в театр, смотрите театр деп. Ошондой эле мен да айткым келет. Барала театрга, театрды көрүлө. Театр жан дүйнөңөрдү байытат. Театр тазалайт. Пласттардын баарын жүрөктө ыргытып таштайт. Рахмат сиздерге, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Абдан кызыктуу маек болду дейбиз. Айрым телекөрүүчүлөргө мотивация дагы берип өтсө керек. Буйруса эми ушул премьера күнү сиздер менен кайрадан амандашканча силерге да чоң рахмат, каналга чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат эжеке. Ал эми биз дагы жалпы телекөрүүчүлөр менен коштошобуз. Сиздердин кызматыңыздарда Каныш Айрысбекова жана мен кесиптешим Белек Беркимбаев болду. Сиздер менен кайрадан амандашканча сак саламатта туруңуздар. Биз сиздерди сыйлайбыз, урматтайбыз, жакшы көрөбүз. Görüşkence.